Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, COVID-19 вирусун жуктуруп алгандар үчүн өлкөдө 2156 орун даярдалган. Анын ичинде 767 орун Бишкек шаарында жайгашкан. Деген менен акыркы учурда бейтаптын саны өсүп жатканына байланыштуу орундар тез эле толуп калышы мүмкүн экени айтылууда. Мындай учурда ооругандар кимдер менен контактка барганын тактап чыгуу абдан кыйын. Буга чейин Ош шаарында оорукана катары 240 орунду 60 чатыр тигилген. Бирок талага тигилген палаткалар күндүн ысыгынан оорулуларга ого бетер коркунуч алып келиши мүмкүн. Андан көрө Бишкек жана Ош шаарындагы мейманканалардын бардыгын ооруканаларга айландыруу зарыл дешет. Bütün meyman kanallarda, şu Kırgızistan'da bolgon meyman kanallarda, Bişkek'teki meyman kanallarda organa kaylandırış gerek. Bu mamlekettin şunday özgöçö kırdaalda anday işke baruga jana al men çıktım kaysı gana türü bolbosun anı alıp koygon okuğu bar. Bu konstitusiya bolsa baş мыйзам болсо деле көрсөтүлгөн. Анткени элдин мамлекет башына кыйынчылык түшкөндө мамлекет андай мамлекеттин кызыкчылыгына элдин кызыкчылыгына алганга да. Республикалык штаб буга чейин бир катар ооруканаларда пневмония менен жабыркагандар үчүн 400'ден ашуун орун даярдалганын билдирди. Ага ылайык улуттук госпиталдын урология бөлүмүнө 150 жана Манас аэропортунун аймагында обсервациялык жайга дагы 200 керебет коюлган. Соңку учурда күнүгө 300'дүн тегерегинде адамдын илдет жуктурганы айтылууда, бирок официалдуу эмес маалыматтарда оору жугузгандардын саны мындан бир нече эсе көп. Саламаттык сактоо министринин оорулууларды обсервацияга кармап отурганы да туура эмес дейт Чолпонбек Абыкеев. Обсервациянын азыр кереги жок. Обсервация уже чыгып кеттик. Ал учурдан чыгып кеттик да. Колунда бар адамдарга кайрылып, ошол мейманканаларга кете турган чыгымды төлөп берүү жагын. Анан эгер өздөрүндө ылайыктуу имараттар болсо, ошол оорукана кылып которуп берүү жагын сураш керек да. Биз эмес чоң-чоң кыйын мамлекеттер дегендер дагы өзүн чыдамы кетип атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, эми ар ким өзүн аракет кылыш керек. Ооруканага жатпайатсалар эме көчөгө чыдап салмак керек. Анан баягы мейманканасында алар убактылуу элге гостиница кылып берген акчадан көрөчө элге жардам кылайын деп атат да. Сизнин жашаган үйлөрү обсервацияга кандай ыңгайсыздуу болушу мүмкүн, бирок мүмкүн башка отелдерде берсе деле болмок. Саламаттык сактоо министрлиги учурда тез жардам кызматына унолор тартыш болуп жатканын айтууда. Бул жерде тез жардам машинасы мына үлгүрбөй атат. 3950 кайрылуу болду. Мына кече 4000'ден ашып кайрылуу болду. Бул жерде кебирде ошон үчүн жетишпегендигин себебинен дагы биз мына Кубат Айылчыевич Бороновтун Кыргыз Республикасынын премьер-министринин тапшырмасы менен мына биз башка мамлекеттик органдардагы тез жардамды дагы алып, азыр биз буякта иштетип атабыз. Мисалы Кара Балта, Бишкек жолбочу болсо, Кочкор Бишкек, Нарын Бишкек жолбосо, Балыкчы Бишкек дегендерди кыскартып, ошолордун маршруткаларды скорыйга алыш керек да. Скорыйга алдырыш керек. Анализ ыкмалары так болбой жатканда Кыргызстанда пневмония илдетин жуктурду деген бейтаптардын баарында азыр коронавирус экенин адистер айтып жатышат. Бунун бардыгы коронавирус болгондон анан эмнеден болмок эле? Жөндөн жөн эле боло бербейт да. Сасытмоо эч качан мынчалык пневмонияга алып келбейт. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб 7 жайда жалпысынан пневмония илдетин жуктуруп алгандарга 761 орун бар экенин кабарлаган. Алардын 270'и улуттук госпиталда, Манас аэропортунун жанындагы Мурда Ганси базасы жайгашкан жерде 200, Воронцовка айылындагы курортология институтунда 120, номер 1-чи ооруканада 80, темир жолу ишканасынын ооруканасында 40, улуттук фитизатрия борборунда 38, улуттук хирургия борборунда 13 орун бар. Учурда коронавирус деген диагноз расмий түрдө 18 марттан 30 июнга чейин 5296 адамга коюлду. Алардын ичинен 57 бейтап кайтыш болуп, 2370 бейтап айыгып чыкты. Айжигит Матраимов, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.